Эл аралык Манас аба майданына жакын жерде кулаган учактан 34 адам каза тапса, анын ичинен 12си балдар болуп чыкты. Бул туурасында өкмөттүн Чүй облусу боюнча өкүлчүлүгүнөн кабарлашты. Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги Сокулук райондук бөлүмүнүн башчысы Макиевдин маалыматы боюнча учак 43 үйдүн үстүнө түшүп, анын ичинен 30 турак жай жабыркаган. Кырсык катталган айылда 1 гектардан ашык аймакка учактын калдыктары чачырап кеткен. Boeing 747 учагы кыйраган жерде чатыр тигилип, элге тамак берилүүдө. Бул тууралуу өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан билдиришти. Маалыматта айтылгандай, ар бири 30 адамга ылайыкталган 3 чатыр тигилип, Ала Мүдүн райондук администрациясы тарабынан тамак аш уюштурулуп жатат. Эске салсак, бүгүн эртең менен Boeing 747 үлгүсүндөгү жүк учагы Чүй облусунун аймагында кулап түшкөн. Гонконгдон Стамбулга бараткан учак май куюу үчүн Манас аба майданына конууга аракет кылган. Кырсыкка кабылган учак Түрк аба жолдору компаниясына таандык экендиги кабарланган. Манас аэропортуна жакын жерде кулаган Boeing 747 учагы эл аралык жүк ташуучу каттамдарды аткарган New Cargo Airlines компаниясына тиешелүү. Бул тууралуу Turkish Airlines авиакомпаниясынын маалымат кызматынан билдиришти. Гонконг Стамбул каттамы менен учуп бара жаткан учак Бишкекке конуп, май куйдурмак. Конуу тилкесинен жарым чакырым учуп өтүп, жерге урунган. 2004-жылы негизделген My Cargo Airlines Turk компаниясы эл аралык жүк ташуулар менен алектенет. Компания Boeing 747-400BF, Boeing 747-400F жана Boeing 747-400RF учактарын пайдаланат.